Зирабатта той болгон күнү анын шаңы бүт кыштыкка тарайт. От оюндары майрамдын башталышына. Өзбекстандагы ирандыктар деген атка конгон перс тектүү калктын тою адатта 7 күнгө чейин созулат. Үйлөн өлпөтү перстер үчүн шаан шөкөт менен коштолгон чоң окуя. Бул чыгарылышта биз алардын тоюнун өзгөчөлүктөрү жөнүндө айтып беребиз. А бирок бул берүү Иранда эмес, перстер бир нече кылым мурун көчүп келген Өзбекстандын Бухара облусунда тартылды. Зирабатта үйлөнүү тойлор көзүндө башталат. Бул кыштакта жашаган Миралиевтердин үй-бүлөсү үйлөнүү өлпөтүнө 1 жыл даярданышкан. Салт калайык той адеп кудалашуу менен башталат. Жергиликтүүлөр аны Кестигари же биринчи кадам таштоо деп аташат. Ондогон жыл мурда перс үй-бүлөлөрүндө уулга келинди атыны тандап берсе, азыр жигит болочок жубайын өзү табууга укуктуу. Колледжден кийин ал окуган мектепке практикага барып калдым. Ошол жерден таанышып, бири-бирибизди жактырып калдык. Бир жыл мурун кудалаштык. Шерали иштегени кетти. Келин бир жылдай күттү. Бул деген сүйүү. Она ждала, любовь это. Шерали 23 жашта, анын келинчеги Зухра 20 жаңы эле толду. Келиндин апасы биздин туугандарыбыз. Биз алыс туугандарданбыз. Менин чоң атамдын туугандары болуп кетет. 4 поколение прошло. Теперь ортодо 4 муун өттү. Это 4 поколение. Да, 4 прошло. Это такой обычай. Родители выбирают невесту. Бул ушундай салт. Алгач атыне кызды тандап, анан уулу менен тааныштырат. Экөө сүйлөшүп көрүшөт. Друг-друга увидит по телефону разговор сперва. А после уулум келиним менен телефон аркылуу сүйлөшүптүр. Анан келип жолугушту. Экөөнүн мүнөзү туура келип бизге, ата-энелерине үйлөнөбүз дешти. И друг-друга они вот характером сошлись. И нам сказали папам, мы уже готовим сватать нас. Мы сосватали. Кудалап коюп бир жыл күттүк. Бул аралыкта алар дагы бири-бирин жакындан таанысын деп ойлодук. Ал Орусияда иштеп, тоюна каражат топтоду. Да, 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 заработка. Ошентип келинди тандоодон баштап, үйлөнүү тоюна чейинки түйшүк жана чыгымды толугу менен баш кошуп жаткан жубайлардын ата-энелери өзүн алат. Зирабаттагы перс үй-бүлөлөрү башка этностор менен жоорулушуп кетүүдөн чоочулап, көп жыл бою өз жамаатынын ичинде кыз берип келин алып келишкен. Алардын азыркы күнгө чейин бул аймакты байырлаганы да ушундан болсо керек. Язык, религия, все урфу одат. Зирабаттагы эл тилин, динин, үрп адатын сактап калган. Все, что есть, сохраняется вот в Зирабаде. Потому что они компактно. Анткени алар чакан жамааттар менен айылдарда жашашкан. Кыздарын чоочундарга беришкен эмес. Только давали в свою авло. Мен тазагандуу ирандыкмын. Чистокровный иранин. Азиза Мардонова мурдагы тарыхчы этнограф. Ал өмүр бою Борбор Азиядагы ирандыктардан же перстердин маданиятын, турмуш тиричилигин изилдеп келген. Анын айтымында жергиликтүү перстер орто кылымдарда байыркы Мевре шаарынан Бухарага көчүп келишкен. Обычаи, обряды, старинный язык. Зирабаттагы ирандыктар гана өздөрүнүн каада салтын, ырым-жырымдарын, тилин сактап калышкан. Азыр алар унутулуп баратканы өкүнүчтүү. Других местах узбек стали узбеком ирани. Башка жерлерде ирандыктар өзбек болуп калышты. Бухарада тажик болуп калышты. Эне тилин жоготушту. Обычаи потеряли. А здесь вот до недавно времени все сохранилось. Бул жерде гана баары сакталып калган. Мисалы, балдарга ырдалган алдей ырлары бар эле. Аялдар ушинтип ырдашчу. Сейчас бай, бай, бай. А тогда пели женщины. Пели вот Алла. Алла джонам Аллае, гули равонам Аллае.
Sarı canım Allah'ı, kalon şevi, maktab ravi, tozon şevi. Allah göyem şumoro, kurban şevam hudoro, du burçu yak havoro. Eta bütü ya Мен бул салттарды жазып чыккам, бирок басып чыгаруу үчүн каражатым жок. Ушунча фольклорду жыйнадым. Канча жолу гисар өрөөндө болдум. Менин докторлук диссертациямдын темасы гисар өрөөнүндөгү ирандыктардын каада салттары деп аталган. Потом ездила до Памир. Памирге чейин жеткем. Памир, Вахан, Ишкашим өрөөндөрүн түрө кыдыргам. Бардык салт-санаалар тууралуу маалымат чогултуп, диссертациямды жактагам. Анан Тажикстанда согуш башталып, мен мекениме кайтып келдим. Потом я девчонка взяла и приехала на родину. Азиза Мардонова 40 жылдык изилдөөсүндө элдин ичиндеги далай тарыхый мурасты чогултулган. Алардын ичинде каада салттар, өрүп адаттар жана элдик чыгармачылык тууралуу маалыматтар бар, бирок китеп чыгарганга акча жок. Зирабаттыктардын тарыхына кызыккандар аз. Но жалко, что всё основной результат осталось. Менин эмгегимдин жыйынтыгы жарыяланбай калган өкүнүчтүү. Менин балдарымдын, неберелеримдин ушул каада салттарды билишин каалайт элем. Антпесе жакын арада телевиз да унутулат. Наш язык, а то скоро язык тоже потеряется. Сейчас уже изменилось. Сейчас нет такого. Уже ресторан. Все. Азыр тойлор да өзгөрдү, баары ресторандарда өткөрүшөт. Бардык жөрөлгөлөр ресторанда өткөрүлүп калды. Кудо жыгзанын, свадьба, всё рестораны. Специально девичник. Перед свадьбой надо было девичке. Мурун тойго чейин келин курбуларынын баарын чакырып, алар менен коштошчу. Бул жөрөлгөнү хино бандун деп атап коюшчу. Азыр андай жок. Хино бандун было, хино бандун. Для невесты и подруг. Специально было. Сейчас вообще нету. Там подруги даже ночевали. Мурун кыздын курбулары анын үйүндө конуп калып, колуна кына менен сүрөт тартышчу. Красили. Сейчас будет хино, хино. Все будут. Мен азыр баарынын колуна кына сүртөм. Бул биздин салт. Хино, хино. Биз борбор азиялык перстердин салттуу үйлөнүү өлпөтүнө күбө болуп, ал тургай мунун баарын камерага түшүрүп жатканыбызга сүйүндүк. Анткени бүгүнкү күндө көптөр эски ырым жырымдарды колдонбой нике кыйып калышкан. Кана бандан же кына түнүн бир күн мурун өткөрүлүчү бойдокчулук менен коштошуу кечесине окшош жөрөлгө. Келинге жоолук салынып, элдик ырлардын коштоосунда колдоруна кына менен сүрөт тартылат. Кыздын курбулары кечки ырдап бийлешет. Ушул эле күнү түштө бул бөлмөдө кыздын себин көрүү жөрөлгө көрсөткөн. Сепке берилген сандыкты ачуу үчүн күйөө бала тараптан кыз келиндер, байбичелер келишет. Септин негизги бөлүгүн улуттук оймо чиймеси бар көрпөчөлөр түзөт. Сейчас будет сладости да. Азыр жерге таттууларды ыргытабыз. Слева бөлүнөт. Деньги дает, как счастливый, чтобы... Бул акча жубайлар молчулукта жашасын деп берилет. Традиция такая. Деньги. Күйөө бала тараптан келген аялдар баарына разы болсо, бата берилет. Илоя омен.
Сеп тапшырылгандан кийин келиндин жакындары күйөө бала тарапка улуттук кийим, чапан жабылган таттууларды тартуулашат. Родители невесты не идут, такое обычай. Келиндин ата-энеси барбайт, салт боюнча аларга болбойт. Тойдон кийин гана бара алышат. Мен кыздын жеңеси болом. Алар бизге келип кетишпеди, эми биз аларга барабыз. Чапан. Сейчас здесь мы это оставляем этот вот. Себеттерибизди таштап коюп, барып чапан жабабыз. Баре потом будет это чапан одевать дома туда. Ой, деньги спрашивать. Акча туралуу сурабаңыз. Ол чөйтө чыгымга туш болобуз. Есть такие бары, только в баре 20 миллионов пойдет. Той кунак эле 20 миң сум сарптайбыз. Күйөө балагыдагы кийим кечек алыш керек. Анын баары акча. Еще для жениха сколько эти вещи покупает? Это деньги. Баш кошуп жаткан жубайлар алыс тууган гана эмес, жакын кошуналар да экен. Конокторду бий менен ырчы чуурчулардын майда тыйындар менен тосулашат. Бул дагы өлүп-өттүн эрежелердин бири. Чапан кийгизүү жөрүлгөсү той канада өтөт. Атайне өзү чечет. Эгер той үйдө өтөт деп чечишсе, үйдө болот. Той кана десек, ошол жакта өтөт. А как удобнее? Где-то в ресторане отмечать или дома? Но у нас вообще-то разницы нету. Айырмасы деле жок. Болгону той гана да ириш жооп же тамак жасабайсың. Түшүк аз. А типа баре. Ну, в ресторане, наверное, легче, да? Там посуду не надо мыть. В ресторане, да, легче. Кушать не надо готовить, да? Да, да. Если еще на 200 тоже можно. 116 адамга палоо, 200 кишиге деле жеткиребиз. 20 килограмм күрүч жана бир козунун эти бар. И один целый барашек. А здесь серый барашка. Ресторанда майрамдык палоо даярдалган. Конок ээлери бүгүн кеминде 200 адамды күтүп жатышат. Ирандыктардын үйлөнүү тоюна чөнтөгүндө жетиштүү акча же тыйын менен келишин керек. Ал сөзсүз керек болот. Первый день свадьбы идёт. Ресторанда шаан-шөкөт менен коштолгон той уланып жатат. Бул тойду өткөрүү үчүн Ширали Орусияда бир жыл иштеди. Акча топтоду. Жергилүү тургундардын көбү мындай үлпөттү өткөрүү үчүн көп жыл бою тынымсыз иштешет. Ширали атасы жана агасы менен чогуу Орусияда курулушта иштеп, тапкан акчасын эми 3 күндө коротот. Это не целый год, это целая история. Бир жыл эмес, бул өзүнчө эле тарых. Мен Орусияда 16 жылдан бери иштейм. Он второго невестку приводит уже. Бул экинчи келиним. Биринчи келиним кыз төрөдү. Да деньги не знаю там, не считаем много. Биз кетирген акчаны эсептебейбиз. Чыгым 5000 доллардай болот. Да. Там золотые украшения покупаешь, эти покупаешь. Да, это алтын, зер буюмдарын да алуу керек.
иштеп топтогон акчабызды бир аптада ушинтип коротобуз. Акчанын баары кетет. Неделю вот сразу играем, видишь? И все ушло. Столько копили, все ушло. Дай Бог здоровый. На хорошие такие дни, чтоб день ушло. Эң негизгиси той сонун өтсө болду. Баарына жакты. Это традиция такое. Если они не делают, потом их будут скажут. Вот, что вот. Той болбосо кошуналар сөз кылат. Эмнеге мындай той кыла албайсың деп сурашат. Башкалар ушинтип айтышат. Другие соседи. Зирабаттын тургундардын көбү Магаданда иштешет экен. Дээлик ар бир үй бүлөдөн кеминде бир адам азыр Орусиянын бул аймагында миграцияда жүрөт. Балким кимдир бирөө азыр да үйлөнүү тоюна акча чогултуп жаткандыр. Магадане всё строго. Магаданда мыйзам катуу иштейт. Бардыгы документтерге ылайык жасалат. А в других регионах, как в Москве там другие. Башка аймактарда балким башкача. Бирок Магаданда баары расмий катуу отурат. 3 месяца, 6 месяцев вот так. Той кербени ресторанга келди. Тойдун 3-чү күнүндө туугандар да, кошуналар да майрамдап, ырлап билеп жатышат. Мындай тойду өткөрүү үчүн болжол менен 4-5 миң доллар керектелет. Бирок бул деле жергиликтүү эл ичинде жупунураак той деп эсептелет. Это потом вернёшь, это тебе они приносят как считай залог. Коноктор алып келген кошумча бул аманат акча. Кийин алар той өткөрсө, сен кайтарып бересиң. Бирок той өзүн эч качан актабайт. Негизгиси жаштар бактылуу болсо, ошол жетиштүү. Самый главный счастливый был молодёжь. Ресторандагы үйлөнүү тою түн ортосуна чейин созулат. Андан кийин салттуу түрдө нике кыйылат. Кызды ата-энесинин үйүнөн эми жаңы үй бүлөсүнө узатууга даярданышат. Колуна кашык карматып, койнуна нан салышат. Аялдар келинди кийинсе, эркектер септи жүктөйт. Баарын чогуу жеткирүү керек. Келинди от менен кошо музыканын коштосунда жаңы үйүнө алып барышат. Күйөө баланын үйүнүн коргоосунда от жагылат. Жигит колуктусун көтөрүп алып, үч жолу отту айланышы керек. Отко байланыштуу ырым-жырымдар зороастризм доорунан белгилетет. Эл ичинде мындай ырымдар жаман рухтарды кууп чыгуу үчүн жасалар айтылат. Зирабат эли мусулман болгон менен алардын байыркы ырым-жырымдары ушул күнгө чейин сакталып калган. Алардын арасында курмандык чалуу да бар. Келин үйгө киргенге чейин дагы бир нече ырым-жырым жасалат. Ата-энелер узун өмүр тилеп, шам жагып, жаңы үйлөнгөндөрдүн жакын туугандары алардын башына эки токоч кармап турушат. Жөрөлгөнү Куран аяттарын окуган аял аткарат. Бул ырым дээрлик 30 мүнөткө созулуп, белектери менен айттайт. Үйгө кирердин алдында келинге жаңы үй бүлөсүндөгү жашоосу таттуу болсун деген ниетте кант берилет. Босогодон 2 кум шекерди эриндер менен алат. Жаңы үйлөнгөндөрдүн үйлөнүү үлпөт тоюна күйөө баланын жакындары керебет даярдашат.
ага бала ва куралуу аялдар гана катышат. Сейчас келин дома здесь зайдут. Келин менен күйөө ал азыр кирет. Мурункудай эле даярдап атабыз. Это диванчик, оставим его диван. Жених. Азыр жигит сүт ичет. Молоко пить. Молоко пить. Люля большой шахмат. Сат тарифу тасын кунем ме арзат, ме арзат. Ме арзат. Шахи жахон иззату икрам кунем ме арзат. Ме арзат. Келин пошо камара басты хызмат кунан ме арзат. Рахмат. Эми дагы бир ырым калды. Шырали менен Зухра сүттөн бир ууртап, анан чупалак менен кан ширесинен бири-бирине ооз тегизишет. Соңунда жубайлар Куран китебин өөп, анан аларга күзгү берилет. Ушул мүнөттөн баштап жаш жубайлар никеге туруп үй бөлө деп саналат. Аялдар өзүнчө ырым-жырымын жасап жатканда кыздын эжеси ага акыл насаатын айтат. Бул маалда эркектер өзүнчө бир бөлмөдө олтуруп майрамды уланышат. Ошентип таң атат. Ширалинин атасы Ибрагим эми эс алса болот. Ал эки уулун үйлөнттү, жалгыз кызын турмушка узатты. Акча табуу үчүн чет жердеги миграцияны бир аз болсо да унутат. Ал карылыгын айылда байбичеси менен бирге неберелеринин багы менен өткөрүүнү каалайт. Ибрагимдин миссиясы аяктады.